Илде жуккандан кийин абалы начарлап каза болгондордун саны 16га жетти. Жогорку кеңештин мурдагы төрагасы саясий ишмер Мухар Чолпонбаев 70 жашында каза болду. Ал ооруканага 5 майда жаткырылган, абалы жакшы болбогондуктан 12 майда реанимация бөлүмүнө которулган. Ал өз алдынча дем албай жаткан маркумдун кызы Нурила Чолпонбаева атасы вирусту кайдан жуктуруп алгандыгы белгисиз экендигин билдирген. Оорудан айыгып чыккан 23 майдагы анализде таза чыккан. Бирок буга чейинки оорулары кыйнап өзүнө келе албай каза болгон. Дагы эки бейтап каза болгонун айтып, ошо терең кайгыруу менен жакындарына көңүл айтабыз. Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынан белгилүү ишмер Чолпонбаев Мукар Шалтакыч каза болуп калды. Соңку суткада каза болгон экинчи адам 67 жаштагы эркек бейтап, ал Чүй облусуна караштуу жайыл аймактык ооруканасында жаткан. Бүгүнкү күндө коронавирус чыккан 425 адам ооруканада жатат. Алардын 12 абалы оор деп бааланууда, реанимацияда 4. Оорукананын инфекция бөлүмүндө 67 жаштагы биздин дайыр жаран ушул COVID-19 кайтыш болду. Бүгүн саат 10:00 карата чыккан маалыматтар боюнча 30 киши оорулардын катарына кошулду. Алардын 12 сырттан кирген жарандар. Кызмат учурунда өмүрүн тоокелге салган кызматтар илдет менен алып урушуп жатат. Бүгүн дагы 5 дарыгерден оору чыкты. Алардын баары Бишкек шаарынан. Бардыгы болуп дарыгерлердин саны 280 жетти. Демек эпидемиологиялык абал дагы эле туруксуз болуп туруп атат, чыңалуу байкалып атат. Ошон үчүн дагы бир ушу Кыргызстандын медицина кызматкерлеринин атынан дагы сиздерге дагы бир кайрылуу. Ушу күндөрү үйдө болсоңуздар, ушу аралыкты сактайлы, социалдык дистанцияны сактап туралы, гигиеналык шарттар менен толук колдонуп, ошону шарттарын карап, жанакы экономикалык ишмердүүлүгүнө кайтып келген объекттерге да кайрылып кетем. Ушул санитардык талаптарды кармап, ошону тыкыр караш керек болуп атат. Башка өлкөдөгү жагдай өзгөрүүсүз сакталууда. Ушул жылдын этегине чейин оору басаңдайт деген божомолдоолор бар. Россияда вирус тездик менен жайылып жатат. Жалпы сан акыркы суткада өлкөнүн 15 аймагына илдетине чалдыккан 104 адам катталган. Акыркы суткада 118 адам оорудан айыгып чыкты. 35 адам каза болгон. Кытай бийлиги илдетти изилдөөгө алган илимий топко шарт койду. Анда Кытай бул жаатта ачык позицияда экендигин белгилеп, саясатташтырбай так иликтөө болуусу керек дешкен. Аны менен катар бардык өлкөлөрдүн оюн сыйлоону эскертишти. Алими Чехия абалга карап жарандардын бет капсыз жүрүүсүнө уруксат берди. Андан тышкары мейманканалар, бассейн, тамактануучу жайлар иштей баштады. Өлкөдө оорууну жуктуруп алгандар 8932 кишиге жеткен. 315 адам оорунун курмандыгы болду. Ушуну менен дүйнө жүзү боюнча коронавируска чалдыккандардын саны 5 миллиондон ашты. Бул саат 14:30 алынган маалыматтар. Илдет саат сайын көбөйүп жатат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбекова, 7-канал, Ош.